Бул жер Ирандын Гилян провинциясында Талеш районундагы Шилевашт айылы. Айылы табияты кооз, эли меймандос экендиги менен белгилүү. Salam. Salam balam. Salam. Kaç Mehmet. Merci. Бул айылда жергиликтүү диалектте арбадар деп аталган дарак өсөт. Алы жапайы курма. Анын жемишин арба деп аташат. 20-30 метр бийиктиктеги бул дарактын мөмөсүнөн жергиликтүүлөр кышка душап деп аталган шире жасашат. Айыл тургундары жыл сайын күзүндө бул ширени жасоо боюнча душап кири деп аталган иш-чара өткөрүп турушат. Алы бир нече этаптан турат. Алгач курма терилип алынган соң алы жуулуп тазаланып, дарактан оюлуп жасалган атайын идишке салынып, эзилип майдаланат. Мөмө ширеси тезирээк жана оңой чыгуусу үчүн анын үстүнө топурак кошулуп, жакшылап аралаштырылат. Андан соң үстү желим баштык менен жабылып, таң атканга чейин коюлат. Salam. Эртеси шире өзүнчө бөлүнүп алынып, казанда кайнатылат. Казан эчкинин жүнү, чопо жана таш аралаштырылып жасалган очокко коюлат. Ширени кайнатуу учурунда аны улам аралаштырып туруу керек. Алы даяр болгондо электен өткөрүлүп, идиштерге куюлуп, ооздору бекитилет. Душап ширеси ашказан, баш оору, жадагаса ас кандуулукка да пайдалуу. Анын жарамдуулук мөөнөтү 2 жылга чейин сакталат.